Саламатсыздар бы, эфирде сайт хабар түрмөгү, студияда Гүлшайыр Турдале кызы. Ошто отун аралап жаткан киши бензин менен иштеген аранын үстүнө кулап кетип каза тапты. Бул тууралуу Ош шаардык милициясынан билдиришти. 46-чы октябрь күнү түшкү саат 12:30 чамасында Ош шаарындагы үйлөрдүн биринде болгон. Укук коргоо органдарына бул тууралуу маалыматты жерине барган медиктер берген. 62 жаштагы жаран өзүнүн бакчасындагы бутактарды бутап отун жарып жаткан. Алдын ала маалыматтарга караганда ал чалынып кетип иштеп жаткан арага кекиртеги менен кулаган. Келген медиктер анын өлүмүн каттоо калганга гана жетишкен деп айтылат билдирүүдө. Аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирликтүү реестрине кырсык катары каттоого алынды. Ош шаарында бет капчан эки адам дарыкананын сатуучусун карактап кетишти деп билдирди өздүк булактар. Социалдык тармактарга дагы Ош шаарындагы дарыканалардын бирин тонуп кетишкендиги тууралуу маалымат тараган. Каракчылык фактысы катталганын Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Абсаттар Тавакалов дагы тастыктады. Окуя 16 октябрда түнкү саат 9:30 чамасында Абдрахманов көчөсүндөгү дарыканалардын биринде болгон. Дарыкананын ээлери милицияга арыз менен кайрылышкан. Алар кара бет капчан эки жигит сатуучуну бычак менен коркутуп 16,000 сом акчаны алып кетишкенин билдиришкен. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, Жазык кодексинин 202 беренеси менен кылмыш иши козголгон. Учурда тергөө иштери уланууда, деди Табакалов. Борбор калаадагы троллейбустардын биринде эркек киши колуна бычак алып жүргүнчүлөргө кол салууга аракет жасаган. Окуяны ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы тастыктады. Мэриянын маалыматында номер 2 троллейбуста жүргүнчүлөрдүн бири бычак менен башкаларга кол салууга аракет жасаган. Троллейбустун айдоочусу Светлана Тургунбаева кайгыл милиция кызматын чакырып, башаламандыкты уюштурган адамды кармоого жардам көрсөткөн деп айтылат маалыматта. Ички иштер башкармалыгы толугураак маалыматты кийинчерээк берерин айтышкан. Блогерден дыргаяктап качкан маи кызматкери. Интернетте маи кызматкеринен качып бара жаткан, ал эми жаран ага жетүү аракетинде кубалап бара жаткан видео тарады. Видеодо тартылгандай инспектордон жаран документ көрсөтүүсүн талап кылып жатканын көрүүгө болот. Окуя 19 ноябрда катталган. Инспектор, стоять, говорю. Удостоверение. Вот концерт, видите? Правила дороги нарушают сами. Стоят под знаком перевозками. Делают замечание, вот так убегают. Инспектор. Сейчас через двойную сплошную будет выбегать. Смотрите, видите? Позорник ты, позорник. Хорошо убегает, да? Смотрите. Аксы районунун жаңы жол айылындагы номер 10 Мамытбек атындагы орто мектептин 10-11 классынын окуучу кыздары мушташты. Бул тууралуу райондук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматта айтылгандай 18 ноябрь күнү болжол менен кечки саат 5:30 чамасында кыздар арасында пикир келишпестиктен улам жаңжал чыккан. Кийин баштык беренеси менен сотко чейинки өндүрүш иши уланууда. Учурда мушташтын себебин жана окуянын жагдайлары талкууланып жатат. Сайт кабар түрмөгүнүн бүгүнкү чыгарылышы ушундай жаңылыктар менен толукталды. Эске салсак, Ош ТВ телеканалы интернет басылмаларынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Саламатта калыңыздар.